Bugün Tacik Respublikası'nın Uluttuk Koopsuzluk Mamleket Komitetinin törögası Mamlekettik Komissiya Delimitasiya Demarkasiya boyunca Mamlekettik Komissiyanın törögası General Polkovnik Saymon Sattarovich Yatimov geldi. Biz ekoyuz joluktuk. Ekoyuz joluğup jalgız-jalgızdan bir-bir gana joluguşu boldu. Bolumda jumuşçu joluguşu gana boldu. Jana 2,5 saat ушул бардык маселелерди талкууладык. Негизинен бул маселелер талкуу болгон маселелер бул чек ара маселелери жана мамлекеттик ушул делимитация демаркация комиссиясынын иши боюнча жумуш болду. Жана кечээки болгон чек ара конфликтинде ушул провокаторлорду жана ошол жердеги эмне үчүн ушундай маселе болуп кеткендигин тактоо иликтөөнү колго алуу боюнча маселени карадык. Жыйынтыгында бир эки чоң маселени кол алышып чечиштик. Эч кандай протоколго кол коюлган жок, документтерге кол коюлган жок, бирок кол алуу негизинде, сөздүн негизинде бири бирибизге убадалаштык. Мамлекеттик делимитация демаркациялоо комиссиясынын иши мындан 2 ай алдын токтоп калган болчу. Ошонун ишини тез аранын ичинде кайрадан баштоону чечтик. Ал маселе мына биздин кулунду максат айылдарына жакын жерде ошол жерге чейин жумуш топ каралып келип, ошол жерге келгенде каралбай токтоп калган болчу. Ушул маселени ушу бир аптанын ичинде кайрадан баштай турган болдук, тез аранын ичинде. Бул бир, эгерде ошол жерде жумуш топ кандайдыр бир спор кылып же болбосо кандайдыр бир чече албай турган маселе сууда турган болсо, аны биз ошол экөөбүз кайрадан жолугуп чече турган болдук. Негизинен андан сырткары ошол 1 май 2021 жылы кабыл алынган 39 протоколдун негизинде иш алып бара турган болдук. Жана ушул жерде ачыгын айтып коюш керек, Варух айылына карата жүргөн жолдун статусун, мамлекеттик статусун аныктоо жана ошол боюнча бир чараларды кабыл алышыбыз керек болду. Ошолорду жүргүзө турган болду. То есть биз экинчи маселеге биз толук токтолдук. Бул экинчи маселе, биз мамлекеттердин арасындагы чек араларды маселелерин, проблемаларын чечмейинче бул конфликттер токтобой тургандыгын белгиледик. Бул конфликт, мына кечээки болгон конфликт токтоп калса, эртең дагы башка жактан чыгышы мүмкүн. Дагын бир башка бир жерден чыгышы мүмкүн. Ошондуктан негизинен чечим кабыл алдык. Биз ушу эки мамлекеттин ортосундагы делимитация жана демаркациялоо иштерини тездетип, ошолорду мамлекеттик деңгээлде тезирээк чечүү маселесин колго ала турган болдук. Кечиресиз, бир чейлешкен ушул суроолорго чейин эмне таасир этиши мүмкүн деп ойлойсуз? Балким буга чейинки кабыл алынып калган бир документтер себепкерби? Алар эмне документти мындай сиздерге? Эми чын айтыш керек, буга чейин да көптөгөн документтер кабыл алынган, көптөгөн протоколдор кол коюлган, бирок ошонун бардыгын биз азыр мыйзамдардын чегинде, биринчиден юридикалык протоколдордун негизинде, эң негизинен ошол жерде жашаган элдин жашоосунун мындай практически жашап аткан жеринин кызыкчылыгын карап туруп чечебиз деп чечим кабыл алдык да. Эч кандай бир элдин кызыкчылыгына каршы келе турган же эки мамлекеттин бир кайсыл бир мамлекет утуп кетет же кайсыл бир мамлекет жеңип кетет деген маселе болбош керек. Бул жерде биз толук бойдон эки мамлекеттин кызыкчылыгы бойдон чечиле турган маселе болуш керек. Бул бир. Экинчиден, кайсыл бир деңгээлде эгерде ушул маселелер эки мамлекеттин тең кызыкчылыгына чечилбей токтоп кала турган болсо, биз аларды ушул жетекчилер ушу тез аранын ичинде чара көрүп чечет деп аракет кылып атабыз. Эгерде кандайдыр бир протоколдорду жокко чыгара турган болсо, алар макулбу ошого? Протоколдорду жокко чыгаруу же болбосо кайсы протоколдор менен кайра иштеп кетүү, мунун бардыгы ошол комиссиянын иштөө тартибинде каралат. Мына Ворохан кылганда жолдун макамын аныктайбыз дедиңиз, кандай эки тарап аныктайбы, азыр кайсы болду ошо? Себеби дегенде Ворохко кеткен жол бүгүнкү күндө Ак Сай айылынын арасы менен өтөт.
ошогон жаңы жол салып, жаңы жол салып. Жанак анан кийин Аксай айылына ортосуна өтөт, андан кийин мына Бакай конуш тарабылдагына өтө турган жол салынган да мурдачы. Бирок ал жактагын азыркы күндө адамдарга үй салып берип, ал жактагын керектүү болбой калды. Ошондуктан баары бир ал жерде 40 000 адам жашагандан кийин аларга биз кайсыл бир деңгээлде жолду бергенге милдеттүү болобуз. Жана ошол варукка кете турган жолдун статусун мамлекеттик статус менен мамлекеттик келишим менен аныктоо боюнча 39 протоколдо жазылган. Ошондуктан ушуну мына тез аранын ичинде ошол жолдун статусу кандай болот, ал жол кимдики болот, ким курат, кандай болот, ушунун баардыгын мамлекеттик мындай бир соглашение негизинде аныкталат да. Ушул боюнча мына мамлекеттик комиссия дагы иштейт. Мен ойлоймун, тез аранын ичинде биз ушуну чечишибиз керек. Айрыкча бул жерде Тышкы иштер министрлигинин жумушу зор болот. Ошол ушул маселени эртерээк жумушту аткарып берсе, андан кийин ошо жолдун статусу аныкталгандан кийин жолду салуу маселелери каралат. Рахмат. По кого? По поводу людей. Каких? Эвакуация келгендер. Они ждут. Команда болсо биз кайра барабыз деген. А, вот тех людей, которые были эвакуированы. А, кыргызча. Жанагы жер-жерлерде баягы конфликт болгондо, айылдардан чыгып кеткен адамдардын бардыгын кечеден баштап кайтара баштадык. Алардын коопсуздугун сактоо жана үйлөрүнө кайтып баруу бул өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен, ички иштер министрлиги менен кайрадан жүргүзүлүп атат. Мен ойлоймун, буюрса бүгүн баардык адамдар өздөрүнүн үйлөрүнө кайтып бүтөт го деген ойдомун. Жана эч качан коркпостон өздөрүнүн үйүнө кайтып барып жашай берсе болот деп айтаарлы. Хош, кандай болот?